жақтың жаңлықтары менен танышып алыңыздар. Таджикстанның Борбору Душанбеде президент Эмомали Рахмон менен Пакистандың өкмет башчысы Наваз Шарифтің жолығушуусу болды. Расмий сүйлөшүлөрдө эки тараптуу алакаларды өнүктүрүү жолдору талкууланып, Пакистан, Таджикстан жана Ооганстан соода транзити боюнча үч тараптуу келишимди даярдоо керектиги жана Таджикстандын Пакистан, Кытай, Казакстан, Кыргызстан бул жаатта түзгөн макулдашууга кошулуу маселеси сөз болду. Андан тышкары Рахмон жана Шариф Борбор Азияда өндүрүлгөн электроэнергияны Түштүк Азияга ташууну караган КАСА 1000 долбоорун талкуулашты. Таджикстан жана Пакистан жетекчилери Ооганстандагы кырдаал, терроризм жана экстремизмге каршы күрөшүү маселесине басым жасашты. Борбор Азия менен Кытайды туташтырган газ куурунун линиясы ишке берилди. Шинжан Уйгур автономиялуу облусунун Харгос пунктунда анын ачылыш аземи болду. 1830 километрлик түтүк жылына 25 миллиард метр куб газ ташып турмакчы. Буга чейинки эки линия Түркмөнстан менен Өзбекстандын чек ара аймагынан башталып, Казакстан аркылуу Шинжанга чейин созулат. Ал эми 4-түнчү линиясын куруу долбоору быйыл жыл эртегинде башталып, 2016 жылы бүткөрүлөт деп күтүлүүдө. Ал газ түтүгү Кыргызстандын чоң алай өрөөнүн да аралап өтмөкчү. Төрт түтүк биригип, Кытайга жылына 80 миллиард метр куб газ ташып турат деп мерчемделүүдө. Бул келечекте Кытай мамлекетинин жалпы импортунун 40% түзмөкчү. Пакистандын Лахор шаарында талиптерди жектеген белгилүү динаятчынын колдоочулары менен полициянын кагылышуусунда кеминде 8 киши, анын ичинде бир полициячы набыт кетти. Тартип коргоочулар Тахир Уль-Кадринин тарапкерлери аны согушкерлерден коргоо үчүн тургузган тосмолорду алууга аракеттенгенде ортодо жаңжал тутанып кеткен. Жергиликтүү ооруканадан 73 кишинин жараланганын маалымдашты. Тараптар бири-бирин озунуп ок чыгарды деп айыпташууда. Авами Техрик партиясынын лидери Кадри өткөн жылы Канададан мекенине кайтып келип, өкмөткө каршы демонстрацияларды уюштургандан кийин аты чыккан. Үстүбүздөгү айда динаятчы премьер-министр Наваз Шарифке каршы оппозициялык альянсты жетектерин жарыялаган. Алматыдагы Толи Би көчөсүнүн тургундары үйлөрүнүн жанында жүрүп жаткан оюн зоок мекемесинин курулушун токтотууну талап кылып, нааразылык акциясына чыгышты. Алардын айтымында курулуштун ээси Камкор Центр компаниясы экологиялык талаптарды сактабай айлана тегеректи булгап жатат. Компаниянын өкүлү бул айыптоолорду четке кагып, курулуш бардык эрежелерди эске алуу менен өтүп жатканын, ал жерге түнкү клуб эмес, кафе-бар салынып жатканын билдирди. Ташкентте 15 июндан тарта коомдук транспорттун жол киреси 20% кымбаттады. Автобус, трамвай жана метрого билет баасы 800 сумдан 1000 сумга көтөрүлдү. 1000 сум 42 АКШ центи же 22 сомго жакындап барат. Ташкенттин транспорт кызматы жол киренин кымбатташын күйүүчү майга баанын көтөрүлүшү менен түшүндүрдү.